Атан Магомед Алтын отынан хатшыга күчүмө кайтагыста билинге тургунан амалуун улаханын аргары вот суок каздан хелекке себеп семье быгынна. Ама тагыры сүлөхеттере күндөрү түндөрү вот линиятын чөлүгөр түхөрүгө жаллар. Онтон атын таксыбыт хоромнуну нехелектеринен агы өлүтө барар. Бәңге күс күстәхтө төс битүдән билинге тургунан бияка. Отынан катылып өттү бар. Бак ыра катыры тахатта деген эләстер аварийне үлөләре оңура жаллар. Техникалар жандыра барыта кругласу төшүмү режим билеге жаллар. Бүгүнгү качыгыз мындан түмүгөр билген эрестеге көмөгө сакатлык комбура бурууя көмөгө барыктак.